Та жогол! Эмне кылып атасыңар эртеден бери бул жерде тополоң кылып? Качан коесуңар, качан коесуңар, я, айланайын? Жаз келди, болду, баштадыңар да, элдин баарын чогултуп алып тополоңду. Бул силерге бир мода болуп калды го, жаз келери менен митинг баштап. Мен пожарник болуп кеттим го, пожарник. 3 жылдан бери пожарникмин да. Бияктан өрт чыгат, аны басам, тияктан чыгат, тиягini басам. Жок. Эмне? Мен бул концерттин алып баруучусу болом мен. Билем мен сени. Билем мен силерди. Биринчи ошо концерт деп элди чогултуп алып, анан баштайсыңар, билем да. Конкурс болот, баланчадан акча беребиз деп. Келип алып. Эмне? Мен бизде мындай болот да, концерт коюп, анан бул уюштурган Рахман Разыков да. О, Рахман экөөңдү. Биринчи ошол Рахман баштайт мартта. Анан тигилер баштайт апрелде. Ойлончу, айланайын. Эмнеге ушуну Рахман Ошто баштабайт? Именно филармонияда же спорт сарайда площадька жакындатып алып, анан баштайт да булар. Мен билбейт экенмин. Мен силерди тиги Азиза экөөңүз. Жак! Токтот ошол Азизаңды. Күйгөндө ошол Азизалардан күйдүм мен. Жаз келери менен ушу площадьты кайтарып, те кеч күзгө чейин жатам баклажка менен. Мен анан төрт аял укук коргоочу. Жоголтот. Кет деп атам мен сени. О, Том Жери деп болгон чоң. Ким жалаң, бала, басчы бери. Ким жалаң мына жерде жылаңач болуп чечинип аткан? Фигурасы бир укмуш атаң. Өңүнө караганда бир топ эле чыгып калгандай, ачарчылыктын эмблемасына окшогон атаң. Күйгөндө жана төрт аялдан күйдүм укук коргоп аткан. Алар бирөө суранбайт алардан. Бирөөнүн аркасынан кууп жүрүп коргошот да. Өлтүргөнүн да укугун коргойт, өлгөнүн да укугун коргойт. Анча акча коротуп, тетиги ак үйдү темир менен эмне коргогон, билбейм. Ошол эле өздөрүнүн боюна ченеп куруп койгон экен, эл чогулаары менен ичиндегилер секирип качып, ошо боюнча жок болуп кетип атат. Андан көрө ак үйгө акча коротпой, ошо төрт аялды коюп койгон да. Тигиниси качпайт эле, мунусу кирбейт эле. Не, айланайын кудай, эмне деген заманы? Ай, жетишет го дейм, ушу демократиянын атасы менен апасы Кыргызстандан болсо да, жетишет го дейм эми. Бир элдин баары чогулуп алып, кудайдан бир нерсени сурасак боло, айланайын. Жок, андай эмес. Ар ким ар кайсыны тилек кылат да. Жана базарда отургандар тилейт экен, жанагы өтүк саткан, пальто саткандар: «Айланайын кудай, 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 кышты о июнга чейин созо көр», — деп. Ботинке, көйнөк сатканы жүрөт: «Айланайын кудай, бизди эмне мынча жүдөттүң, жашты эртерээк эле берчи», — деп. Жолдун тайгагында жана шопурлар жакасын кармап: «Айланайын кудай, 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 кудай», — деп кетип атса, жанагы столдо иштеген кузовщиктер: «Эх, кудай, бүгүн берсең бере көр», — деп чыгат экен. Ак жолдун депутаттары 10 жыл отурсак дейт, ата мекени бүгүн кетсин дейт. Кудай тааланын деле башы айланып калды, кимибизге эмне берерин билбей эле. Ана башталды, келатат. Жаш башталды, болду да, тынчтык жок. Атаң бир ая, о, басканы жаманга апырдың. Эмне дейт? Я не верю. Сага эле бирөө ишенип аткандыр. Булар үчүн ушундай гордость да, мындай плакат илип алып турса, карачы турганын. Тим эле социалисттик эмгектин баатыры деген орден тагынгансып турат да булар. Бербаз эми, анча келипсиң, арыз муңуңду айт. Эй, бас бери. Карачы турганын. Эй, бергел, бергел, бер. Анан менби? Отур. Эй, отур, отур. Суу чачып коеюнчу, на всякий случай. Жок, булар жаман, мынтип койбосо. Мисирейип туруп эле, анан өрттөнүп жүрүшөт да булар. Капыр, эй, капыр. Кулагы да жакшы укпайт экен. А чыкканын чыкты, эмнеге чыкты? Тигинин жообун укпагандан кийин буга эмне бар? Эмнеге чыкканын деле билбейт өзү. Эй, мени күйгүзбөчү! А эмне бакырасыз? Апай. Э, угасыңбы? Угам, укпаганда эмне кереңди ойлодуңуз беле? Уксаң уга бер, эмне кылайын? Да жакшы сезип калып токтоп калдым. Болбосо да көп нерсе айтмакмын. Айт, кимге ишенбей атасың, эмне болуп атат? Күйөөмө. Эмне? Күйөөмө. Отоң көр. Ушул жаңылыкпы эми? Ушул шылтообу сага? Күйөөсүнө ишенбеген бир эле сен бекенсиң. Аялдардын 99% ишенбейт. Силер аялдар качан эле бир эркекке ишенип өлчү элеңер? Менин да аялым ишенбейт. Эркек деген ошондой болот. Бирде кеч келет, бирде эрте келет, бирде вообще келбей калат. Аялдардын ушунусу жаман да, үч эле сөзү бар. Ушундан кутулса эле нормальный болмок. Каякта жүрөсүң, качан келесиң, кана. Бирдеме айтсаң эле болду, териштирип, ызбант этип, беттештирип кирет да ушундай. Менин аялым ишенбейт. Бир жолу мен да үйгө келбей калып, же эшиктен сөз даярдап албапмын. Эшикке кирип келсем,